Biz hazır Ысык-Көл облусунун Бостер айылында турабыз. Бул жакка 27 майда Баткен облусунан 70 бала жана 20 мугалим алынып келинген. Алар Тажикстандан куралдуу агрессияга кабылган аймактардын жашоочулары. Бул иш-чараны уюштуруунун негизги максаты аларга моралдык колдоо көрсөтүү. Чегарага жакын жайгашкан райондордон келген балдар жана мугалимдер үчүн арт-терапия жана ошондой эле психологиялык колдоолор көрсөтүлүүдө. Мисалга алсак, кыргыздын улуттук оюндары, кулинариялык мастер-класстар, живопис, культура жана ошондой эле компьютерлик сабаттуулук боюнча курстар өткөрүлүүдө. Бул жакка балдар жаңы келгенде эле ар кимиси өзүнө жаккан тармакты тандап алышкан. Мисалы үчүн бул жерде турган жеткинчектердин бардыгы сүрөттүн сүйүүчүлөрү. Алар көл жээгинде сүрөт тартуу менен алек болушууда. Баткен облусунан келген балдардын кичүүсү 7, улуусу 17 жашта. Алардын ар биринин өзүнүн кызыгуусуна ылайык оюн зооктор, көңүл ачуу иш-чаралары уюштурулган. Бул жакка келген биринчи күнү эле ким эмнеге шуктуу болсо, ошол боюнча мугалим бөлүп алышкан. Күнүнө 2-3 саат убакыт балдардын сүрөт тартуусу үчүн берилет. Баягы мен айылым деген теманы тарттык. Ошо Баткендин мекеним Баткен депчи. Ошо менде мага да кызык болду. Ошол баягы өрүксарды тартты Баткендин, ошо айылын, үйлөрүн тартып атышты. Аябай жакшы тартты. 15 жаштагы Улукай Саатбек кызы Баткен облусунун Лейлик районунун Арка айылынын тургуну. Ысык-Көлгө биринчи жолу эс алууга келген өспүрүмдүн кыялдары өзгөргөн. Ал келечекте архитектор болуп, Ысык-Көлдү өзгөчө туристтик аймакка айлантсам дейт. Улукай Саатбек кызы Тажикстандын куралдуу агрессиясын башынан өткөрүп, катуу коркуп калган. Лейлик ошол анклапта калды ошол убакта. Биринчи үз күйгөндө мен ишенгенбесин. Ишенбедим. Стресске калыппын. Биз ойлогонбуз да бул уруштун чыгып кеткери, биз эч нерсе болбойбуз, мурдагыдай эле жашоо болот депчи. Анан ошол Самархандек айылына мурдагы уруштарда качып барып, ошол жакта уже уруш токтоду дегенден кийин кайра үйүбүзгө келчүбүз да. Анан ошол бойдон эле жашоо уланып кетчү эле. Анан бул жерде андай болгон жок. Ысык-Көлгө эс алууга келген мугалимдердин бири Баткен облусунун Лейлик районунун Максат айылынын тургуну Булас Надирова. Педагог 32 жашта. Өзүнүн айылында жумуш жок болгондуктан Кулунду айылында Батирде жашап, Тайыр Жолдошов атындагы орто мектебинде мугалим болуп эмгектенгенине 10 жыл болуптур. Үч баланын апасы кыргыз-тажик чек арасындагы окуяны мындайча эскерүүдө. Коопсуз жер болуп калды. Ташап кетейин десең ташап кете албайсың. Өзүң жашаган, үйрөнгөн жер. Эми чөрт чатак боло берсе жашагың деле келбей калат экен. Мурда мындай аракет кылып, жыйынып, акча топтоп, үйдү ремонт кылабыз дечү элек. Азыр андай ой жок. Жана эле үйдү жанындан бүтүрсөк, уже талкаланып жок болду да, эмгегиң текке кетет да. 5 жашта кызым анча сезбеди, 7 жашта балам бар эле, ал апа эмне болуп атат, бул эмне дегенин мен салют атып атат дедим. Салют атып атат десем, апа досторум айтты, бизди тажиктер өлтүрүп салат экен го дейт. Жок, бул салют атып атат. Эми үйдү куруп бергенден эң биринчиси чек араны тактап берген жакшы да. Чек ара такталбаса үй куруп берген менен айтты. Тынч жашай албайсың да. 70 бала психологиялык тестирлөөдөн жана арт-терапиядан өтүүдө. Ар бири менен өзүнчө иштөө үчүн убакыт тар болгондуктан балдардын каалоосуна коюшкан. Ички сезими менен бөлүшкүсү келген балдар психологдорго кайрылып жатыптыр. Биз диагностикалык тесттерди кылгызганбыз балдарга. Мындай тапшырма болчу: үйдү, кишини жана бакты тарткыла депчи. Бул бизге информация берет. Алар кандай абалда азыр болуп атат деп. Эң негизгиси кечээки күнү дагы биз чопо терапия кылдык, глина терапия. Аякта балдар өзү сөз менен айта албаган, өзү кыйналган же кайгырган нерселерди кол менен, чопо менен чыгарганга мүмкүнчүлүк болду. Уюштуруучулардын айтымында балдардын бир да күнү текке кетпеш үчүн кылдаттык менен даярдык көрүп, бир топ жеке ишкерлер жана фонддун колдоосу менен 10 күндүк эс алууну ишке ашырууга мүмкүн болгон. Балдардын жатаканасы, тамак ашы, кийген кийимине чейин баары алдын ала даярдалган. Дети приехали очень. Балдар жаңы келгенде абдан түнт болушчу. Биз аларга атайын психологду даярдап койгонбуз. Алар менен күнү түн иштеп жатышты. Психологиялык тесттердин жыйынтыгы боюнча айта турган болсок, чынында эле куралдуу агрессиядан кийин балдардын психологиялык абалы өтө оор болгон. Муну көрүп абдан кейидик. 10 күндүк эс алуу Баткендик балдар жана мугалимдер үчүн жакшы таасир бергени көрүнүп турду. Алар жаңы күч, дем менен кичи мекенине кайтышты. Чолпон Жээнбекова, Азат Түлеев, НТС, Ысык-Көл областы.